Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Мына Еламандан жаңы тор ат келиптир. Азыр ушул тор аттын маалыматын беребиз. Кандай ат, баардык мүнөздөмөнү беребиз, силер угуп тургула. Жанаракта Еламандын үйүнө барсам, жок экен, келе бердим эле, азыр өзү портер менен алып келип калды. Мына, насип экен. Еламан, кандайсың? Ассаламу алейкум, Жантөр ака, кандайсыз, ака? Алейкум ассалам. Саламыңыз жакшы. Жакшы. Эламан, буга чейинки аттарыңды сата алдыңбы? Буларды, мындан мурункуларды саттым, ака. Баарын тегиз эле. А, жакшы. Булан бул ат келип калды, ака, бул. Жаңы ат. Жаңы ат, ака. А, бул кайсыл жактын жылкысы экен, Эламан? Ака, бул Каракулжанын жылкысы, ака. Каракулжадан Кызыл Булак деген айылында. Ажикенин жанында экен, ака. Ажике жайлоосуна бир эч канча жетпей, ака. Кызыл Булак деген айылда. Кызыл Булак келди. айылынын аты экен. Бул кандай ат? Улагы? Улагы 100%, ака. Возвраты менен жооп. Любой время, ака, каерге алып барып сал десе, салып көрүп ала берсин, ака. Мына, чабып көрүп, чаап көрүп, салып көрүп алсын, ака. Жетисинде Жалал Абадта улак болот экен, ака. Ошол жерге алып барып, бир салганга жарайт, ака. Бир Сентябрьбы? Ооба, сентябрь. Охо. Мына Жетисинде, ака. аз эле күн калыптыр. Бир жума. Мына аттын турушу. Эми сынды бериптир. Сындуу ат экен, жок. Бастырчы, Эламан. Мүнөздөмөнү дагы толук бере беребиз. Каракулжанын аты. Возвраты менен дейт. Демек, улагы жакшы экен. Бул ишеничтүү эле колдон келдиби? Ака, көңүл жакын акалар бар, бир 4-5 жылдан бери мамиле кылып жүргөн ака бар эле. Менин ишим, билесиз да, ака, машина менен го. Бир машинаны статуска кое коюп, укам, ушу машинаңы мага берчи, машина жок калдым, үй салып, бар жогум саттым эле, машина керек болуп атат, укам, техника, үйдө үч ат бар, укам, сен билген эле аттар, жакканын тандачы, укам, деди эле, барып ушусун алдым, ака, жакканын ичинен. Буну биле белең, а? Буну билет элем, ака, улагыны, бар жогу зыңк да, ака, короче, ака, мындайча айтканда. А, билсең Жок. жакшы экен анда. Анан Жашы кандай азыр? Жашы, ака, 4 асый. 4 асый. Такшалган ат, ака. Мына Уста. 7 жаш. Кудай кааласа. Үйүрүчү кандай экен? Улак, үйүрүнө, бар жогуна жооп, ака. Барына жооп. Ооба, үйүрдө жүргөн, ака. Ден соолугу тазабы? Ден соолук, путу колу, жебичи, в общем, зор, ака. Тораттан торат турат тең, ака, шакал чыгарат да, алатчы мен атым. Берки. Жумкар бул, ака, ошондон чыккан шакалды хам жеп атат, ака. Мына. Тазалап Демек, коет, э. Күчтүү ат экен. Ушундай туруп турчу. Кабагы, башы дагы чоң экен. Мойну, Күчтүү, ака. көкүрөгү. Жигиттери күчтүү. Буту колунда бир дагы травма жок, ака. Буту колу Така каям жүдө жоош экен, ака. таза экен. Эч кандай дефект байкалбайт. Жок, ака, андай нерсеси жок вообще. Ден соолугу таза аттын, ака. Мына. Эми жебичи сыртында турат көрүнүп. Ооба. Кудай буйруса, Ноокенге келиптир. Беш чыгач айылында болот. Аттын бою канча чыгат? 1,60 чамалап коет го дейм. 1,60ка чейин чыгат, ака. Чейинби? Бирок 55тен өйдө да, ака. А. Бир 57, 58 жөн чыгат, ака. Ана 1,60ты чамалайт экен. Нары жакыраак чыгып туруп, мындай оңго, солго поворотторун көрсөтүп койчу. Өзү жеңил ат экен. Анан, Эламан, бааны кандай коесуң буга? Баасын, ака, жакын кылып эле коеюнчу, ака. Баасы жакын, ака, 230 000 сом, ака. 230 миң. Ооба. Туугандар, мына аттын маалыматын болгон болгондой Мага бердик. түшкөн эле баасы, ака, почтичи. Алмашып келгендечи. Чын, мага жаккан жери просто, ака, үйдө стройка кылып атсам, көрсөңүз керек, ака. Усталар шаштырып атат, о, крышасын жаба берейинчи, ака. Бир адамдын колунан машина жакшы кетет, бир адамдын колунан ат жакшы кетет. Туура, ака. Өзүнүн эле түшкөн баасы деп атат. Ооба. Кудай буйруса, уят кылбайт, а? Жооп, Анан ака. телефон номерди да ооз эки айтып койгун. 0509 менен 0087 81, ака, WhatsApp связь бар, ака. Ушуга чаласыңар, ар кандай суроо болсо бересиңер. Ат Нокен району Беш Айткан Чыгач жерине айылында апарып турат. берем, ака, портерге Мына. жүктөп. Улака могул жерге кел десеңер, ошол жерге апарат, ошол жерден сынап, текшерип ала бересиңер. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух.